Ассаламу алейкум. Ушул спринтер түштөп келген экен, токтогондо вообще туман болуп. Ошонусуну эметпей калыппыз. Мына азыр айдап текшердик, законно, азыр вообще жаткан мына машинанын ээси ушул. Ассаламу алейкум, кандайсыздар, урматтуу спринтер айдоочулар? Биз бөлөк бир жерге биринчи компьютерге бардык эле, жакшынакай эле түтөбөй эле жүргөн өзү. Компьютерден прошивка кылабыз деп түтөп салды да машинамды. Шаардын ичинде көп жерге кыдырдым алдан. Машинам катуу эле жүрөт, бирок токтогондо эле түтүн чыгат. Анан кудай буюрса, бияка Нурали доско келдик. Иншалла, биз баарын прошивка кылып, сонун кылып токтотуп берди. Абдан кыйналдык, бирок мастер таба албай. Анан биз дагы через угуп келип, жигиттер, келгиле, проблемалар болсо, неме, компьютерден чечип берет. Рахмат, алла ыраазы болсун, ыраазымын. Ушул спринтер прошивка кызматтары болсо, любой эле корейский, мерседес боло берет, бүт жасай берет, кызматтабыз.